Базарда biraz кымбаттады. Кымбаттады действительно. Нелер кымбаттады? Бронь 2500 сом болсо, Айына. айына. Бир эле орунга. Бир эле орунга. Азыр 2800 сом коюпту. Бизде эле мордубуз чаргыла көрөт экенбиз да. Күнүгө 350 сомдон десе мен алгым келип кетет. Элдин үйүнүн жетирип коеюн деп сиздерге. Администрацияга кирдик достор. Азыр келем, biraz күтүп туруңуздар деген бойдон жок, кетип калды. Азыр келген клиенттер дагы сөзсүз бирок текшерип билгендери бар да санда. 1600 деп атат. Бул 1600 миңден өткөндөн кийин Миңден өткөндөн кийин бул шпаклевка жарылат. ушул бажы кызматына канча урмай келет деп ойлойсуз бул жыл менен? Бир күндө 400 машинага чейин. бир күндө 400 машинага чейин ооба. Ичиндеги жана канча чакырым жүргөн ошол маанилүүбү? Kia Optima деген билесиңер, K5 бир түрү Америкадан келет, мотору 2-4 кетет да жытай. Анан көбү мактап сатышат, бирок өзү унан жүрүшү чакыры 150 000 километр эле жүрөт да. Өз моторунун ресурсу ушундай. Сиздерге машина алып келип атат да. Ооба. Сиздер акчасын берип тартып атасыздар. Ооба. Ээсинин оозунан кандай сөз чыкса, ошону бир аз кооздоп айтып коебуз. Болгон ошол. Машина идеал деген болсо, биз машина идеал экен деп коебуз. Бирокчу бул 300 сомдон бул жөн эле маркетинг. Лох болсоң мең иштебесе келип келсин. Жегенден кийин ошону төлөгөндө ровно 2 жолу кошуп 900 сом болуп төлөйсүң. Бирок азыркы учурга дейин дин өкүлдөрү Кыргызстандын бул боюнча буларды унчугар экенчибиз. Мурабакадан сыздаган адамдар көп. 15 000 электрический машина кире алат. Ооба. Андан ашык кире албайт. Ооба. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү чыгарылышта жалпы автоунаалар тууралуу сөз болот. Анткени мисалы биз автоунаа алууда эмнелерге көңүл бурушубуз керек, кандай учурда алданбашыбыз керек деген суроонун үстүндө иштейбиз. Анткени көпчүлүк бизге кайрылгандардан дагы автоунаага акча которуп, ошонун айынан акчасын ала албай, же болбосо мактап саткан автоунаасы ошо мактагандай чыкпай калган учурлар катталат. Ошол менен биргеликте бүгүн сиздерге өзгөчө чыгарылыш жасамакчыбыз. Биз менен бирге болуңуз. Азыркы учурда биз Бишкектеги эң чоң унаа базар билесиздер, ошол унаа базарда турабыз. Бул жерде көпчүлүк унаалар Кореядан, Грузиядан жана Кытайдан келген унааларды көрүп турабыз. Баасы сиздерге бир экөөбүз айтып көрсөтүп беребиз. Анча адамдардан угуп калдык эме депчи. Базарда бир аз баа кымбаттады. Ал кандай болуп атат эми? Сизден эле сурайын. Базарда кымбаттады действительно. Нелер кымбаттады? Например, могу биз турган жак бияк бронь деп айтылат. Бияка базарга бир айга бир төлөнөт. Анан ошого жараша баягы кирип чыгарып жүрө берсек болот. Например, 2-3 машина койсоң, 2-3 орунду ээлейсиң дагы, ошону бир айга алдын ала төлөп туруп, анан ошол жерде ээлеп машина сатасың. Былтыркы жылда, 2025-тин аягына чейин бронь 2500 сом болсо, айына. Бир эле орунга. Бир эле орунга. Азыр 2800 сом коюпту. Бронь эмес месталар, например, 4-5 секторда алар 350 сомго көтөрүлгөн. Воскресенье, основной күндү айтып атам. Азыр 500 сомго айланды. 500 сомго бир унага, Но үстү жабык экен. Бул жак бир аз кымбатыракпы же кандай? Ал жак мен билишим боюнча 3500 сом. 3500 сом айына. Үстүндө кар тийбейт, жамыр тийбейт деген кар тийбейт. Эртең менен келебиз, кар жаап салды. Муздак ысык сууну үйдөн ала келебиз. Ысык сууну таң атпай турабыз. 6-да туруп алып, бияка келебиз да ар бир машинени жууп, тазалап, мына карап туруп. Бир кар жок азыр. Мелтирет, байнектердин баарын сүртүп койгонбуз. Мунун баарын эртең менен таң атпай келип дайындайбыз, же болбосо 5-суббота келип дайындап кетебиз. Анан пробка менен кайра кетебиз да. Ошол эми бизге баягы чөнтөккө бир аз уруп атат. Машинабыз өтпөй турса деле баягы төлөнө берет да. Броньчу. Азыр мен Грузиядан келген унаалардын астында турам. Грузиядан келгендерди ушундай номер аркылуу деле билсеңиздер болот. Айтор ушундай. Мен аты жөнүм Мунарбек. Просто кештедим. Бир-эки элдин үйүнүн жетирип коеюн деп сиздерге. Кичине бүтөп турсаңыз. Администрацияга кирдик достор. Азыр болсо ушу элдин көйгөйүн бир аз мындай шарт түзүп койбойсуздарбы, акча эмне көтөрдүңүздөр деп сурайт элесек, азыр келем бир аз күтүп туруңуздар деген бойдон жок, кетип калды. Бир жарым саатта күттүк. Эми аларды күтүп отурганча бул жакта элде тарап калат, ошондуктан жаңы маалыматтар болсо башка унаалар көрсөтүп ишибизди уланталы. Урматтуу мекендештер, унаа базар жыйынтыкталды. Ал жактан унаасын сатып албагандар, ала албагандар ушундай автосалондорго келишип базарды кылып атышат. Кирип көрөлү. Мисалы, могу Lexus алгандан келдим мисалы. Анан кантип алданбай машинага кандай несине караш керек биринчи деген маселе. Биринчи мотор коробкасын текшериш керек. Текшериш керек. Мотор коробкасын текшерип,
кандай мотору кандай иштеп атат, Текшерген. май жебейби, Сиздерде ошол текшерилбейби? текшеребиз. Обязательно. Бирок азыр келген клиенттер дагы сөзсүз бирок текшерип билгендери бар да жанында. Мисалы жанагындай сизге ишенип келдим, мен баягы текшерип бериң дегендер биз текшерип беребиз. Сизге ишенип эле келдим, мен машинаны билбейм, мен биринчи жолу машина алып атам дегендер келет да. Өзүңүздөр жардам бересиздер. Өзүбүз жардам беребиз. Текшертип бар жогун. Каласа жанагындай платный чакырып беребиз. Келип текшерип беришет акчага. Сиздерде ошол кызмат барбы? Ол кызмат жок, биз чакырып беребиз. Өзүңүздөр чакырып бересиздер. Чакырып беребиз. Эгер чакырып бер дей турган болсочу. Краскаларын бар жогун текшерип бер деген болсо, талыш номерде бар, текшерип беребиз бар жогун. Эми өзүңүз эле оңуңуздан укканыңыз жакшы. Автосалондогулар мисалы кардар менен алуучунун ортосунда автосалондордо пайда иштейт деген. Андай автосалондор бирок мен да уккам адамдарданчы. Бирок бизде андай нерсе жок. Келет, мисалычы кардарда. Биз жөн ортосунда бар пышырып берип коебуз эмес. Акча содасын эле келиштирип коебуз. Мисалы, сен 12 миң дей турган болсоң, 12 миңге бери ала турган адам экөөнү жолуктуруп экөөнүн ортосунда пышып берип, акчанын немесин ценасын чечип беребиз биз жөн элечи. Бизде мынанча, мындай, андай эмес. Өзү келип өткөрүп берип машинаны, өзү акчаны өзү алып кетет. Акчаны биз албайбыз. Мисалы, машинаны сен таштап кеттиң го. Ооба. Таштап кеткен болсоң, мынанчага сатыш керек дейсиң. Клиент келгенде биз сага чалабыз. Мынанчага сурап атат депчи. 12 деп кеткен болсоң, 11ге сурап атат, бересизби ушу сенага деп сизге чалабыз. Эгерде сиз ыраазы болсоңуз, келесиз, акчаны сиз өзүңүз аласыз. Машинаны барып өзүңүз чогуу барып өткөрүп бересиз. Болду. Сиз акчага аралашпайт экенсиз. Акча аралашпайт. Акчаны биз албайбыз дагы. Бирок ушундайларды угуп калгансыз мурда. Мен мурда уккам, короче, ушундай жедирип кеткен андай мындай дегендерчи. Бирок көп адамдар, клиенттер келгенде ошентип айтып уккам да. Бизде андай тема жок. Келип, өз калаган ценасына сатат. Акчаны өзү алып, машинаны өзү өткөрүп берет. Бизде бар бирөөнүн машинасы, сен машина алып келсең, мен сени доверенность жазып алып, короче, андай кылып, мындай мен кошуп сатып ийбейм андайчы. Машинаны өзүң өткөрүп бересиң, келгенден акчаны өзүң алып кетесиң. Болгондой эле. Болгондой эле. Түшүнүктүү. Менин атым Тарел болот. Гранд Подбордо иштейм. Өзүм машина карап, текшерип адамдарды экспертмин. Канча убакыт болду иштегенсизге? 2 жылдан өтүп калды уже иштешиме. Мисалы мына Subaru'ну көрсөтөлү. Мен ушуну алайын деп келдим. Сиз эми буйрук менен иштейсиз да, бирөө чакырат акчага, сизге төлөйт, сиз карап бересиз. Биринчи эмнеге көңүл буруш керек? Биринчи нерселер келгенде эми баарыбызда телефон бар, интернет деген бар. Машинанын вин коду болот өзүнүнчө. Ошону Google'га терип көрсөңүз болот. Эгерде тергенде мындай айтканда историясы чыгат да, Америкадан болсо көбүнчө чыгышат. Эми Россия, Кореялардан чыкпайт. Анден уже бизге чакырып же чалсаңыз биз сизге жардам берген аракет кылабыз. Америкадан болсо аны ачып көрөсүңөр. Көргөндө уже билинет да кандай машина экенин. Баягы Carfax деген бар. Эми адамдар билет Carfax'те эмне экенин, бирок мындай айтканда билишпейт да, кантип алыштычы. Ошону байкап көрүңүз. Эгерде унаа көзүңүзгө жакшы көрүнсө, эксперт кылып берсек, буну мына караңыз. Бирөө зазору келип калган. Мындай караганда. Буну Carfax'ын азыр ачып көрсөк, уже далай чыгат да. Мындай келип карасак, биринчи зазоруна карайт турбайбыз, э? Зазорун мындай басып келип мындай карайбыз да. Машинаны айланып, тегеренип, эшиктерин ачып. Көп сатуучу буну жашырат, маяк жактарын ачып көрсөңүз болот да. Янда подушкалар болот. Мяган жазашат. Подушкалар атып атпаган эмес деп айта беришет да. Аны уже далилдеп эми Өзүңүздөр карап бересиз да. Карап беребиз, далилдеп уже сизге 100% айтабыз да. Түшүнүктүү. Кийинки кадам? Кийинки кадам уже талыш номерди алабыз. Талыш номерди алып, бүт баарын текшерип чыгабыз. Мынтип коюп. Уже уруп, фаралардын оригиналбы, өзүнүкү турабы, терезелер алмашканбы, алмашкан эмеспи, замена, деталь. Ошонун баарын текшерип беребиз да. Мисалы бул унан 16 миң деп чыгарсак, мисалы кел эксперт дегенден баасы арзандай ушуларды, зазору бар экен, бул жакта подушка сатылган экен деп. Бул деген кандай айтсак, эгерде 16га идеал машина турса, ушунун элестетин примерно да. Ушул эле идеал 16лар турса, анан буну келип биз көрсөк, мындай көптөгөн косяктар чыкты, жазалган, урулган, жагында бунусу жетпейт, машинанын айыбы көп болуп, эгерде мындай карап мына айтабыз да, машина канчага турмак да. Эми бизде эле Америкада машина канча турат билебиз. Жол кереси, расторможка, турушу канча болуп билебиз да. Анан реальный мааны айтабыз да. Эгерде, например, силер Жигули алып атканда 50 миңге чарчап калган Жигули болсо, анан 150 миңге ошону сатса, силер деле айтасыңар, 50 миң болсо алмакмын. 150 миң мага кымбат болуп калат депчи, өзү турбайт баасын депчи. Биз айтып жүргөн аракет кылабыз. Бүт машинаны көргөндө фактически баасын түшүрөбүз да. Бул автосалондор боюнча оюңуз кандай? Булар бүт мактап сатып атпайбы? Мисалы, зазор, могу зазор бар экен деп айтпайт. Автосалондор боюнча эч кимге катуу тийбесин, бирок Кыргызстан боюнча, Бишкек боюнча көп иштейм да. Баары автосалондор, баары мактап сатышат, бирок алар деген мындай айтып келсек, алардын иши.
ал деген бизге деген, например, мен автосалон иштеп силер келип айтасыңар, байке мына машина ушундай деп, алар текшеришпейт. Аларда убакыт жок да. Алар эси айткан сөздү айтат, машинаны текшере алгыла дейт да. Бирок мактайт, ооба чын. Бирок мактаганда да эми 1-2 автосалон бар. Өзүм барып калам, машина сатканда адамдар чакырып калышат, чындыкты айтышат да. Андайлар да бар, алдап саткандар да бар. Аралаш кыскасы. Аралаш. Просто сиз деген клиенттерге айтчу нерсем өздөрү текшерип алышсын да. Өздөрү. 1600 деп атат. Бул 1600 миңден өткөндөн кийин Миңден өткөндөн кийин бул шпаклевка жарылат. Сууктан. Сыртында болобу, ичинде болобу, стойкада болобу, любой жерде болсо ол жарылат. Бул бузулат. Бул деген сууктун күндөрү баары бузулуп баштайт да. Күн жылып. Демек азыр шпаклевка бар. Шпаклевка bizde булунаны текшерип бүттүк. Булунада бул крылосу жазалыптыр. Бул Америкадан келген, ушул жакка урулуп келген. Көп машинада жазашат. Бул деген эми ушундай дүйнөдө жашайт экенбиз. Жазап сатса болот да баарынча. Жазаганда да туура жазса болот, же мындай эле бат жазап сатса болот да. Түшүнүктүү. Ичиндеги жана канча чакырым жүргөн ошол маанилүүбү? Маанилүү. Унаган деген ресурстар болот азырынчачы. Эски машиналарды алсак, азыр канчадан бери жүрүшөт, алар уже далилделген. 2010-жылдан баштап өйдө чыккан машиналар уже деген маркетологдор чыгарышат. Анан 200, 300 ар кайсы машинанын чакырым жүргөн ар кандай да. Ошондой карап алыш керек. Анткени мындай айтып кетсек, азыр деген бизде базарда толуп жүргөн Kia Optima деген билесиңер, K5-не бир түрү Америкадан келет, мотору 2.4 кетет да жыдай. Анан көбү мактап сатышат. Бирок өз унан жүрүшү чакыры 150 000 километр эле жүрөт да. Өз моторунун ресурсу ушундай. Ошон үчүн ар кайсы машинанын ресурсу ар кандай, аны деген уже текшериш керек да. Алар май жеп баштайт, задира кетет, ана мотор көп бузулат, мотор да кымбат турат өзүнүкү. Көп алданып калган байкелерибиз көп да алгача. Фактически спидометрде силерде 100 000 деп жазылып турса, по факту компьютерден 300 000 чыгып калышы мүмкүн. Анан деле бизде эле көз менен көрөбүз. Машинаны ачканда эле билинет да пробегичи. Анан моточусу деген бар, моточусу менен да санайбыз. Полный далилдеп беребиз. Демек эксперттер менен алуу ыңгайлуу. Алданышпайт кыскасы. Эми мындай айтканда сиздин машинаңыз 16 000 доллар турат. Эксперт деген ар кандай сезон менен иштешет. Баалар да өзгөрүп турат, эми бензин, расходдор көп да. Ошого жараша эми 3 000ден 5 000ге чейин алышат да. Бирок орто баа 3 000, 4 000. Машинага жараша дагычы. Силер деген 16 000 долларга машина алып, билбей, карабай эле мактаган машинаны салондон алсаңыз, убактысы келип кырсык болуп калып, сатыш керек болуп калса, скупкага же барсаңыз, сизге айтат да, машинаңыз мындай экен, сиз таң калып каласыздар, туурабы? Эгерде сиз машина жакшы тандап 3 000 аябай чакырып машинаны текшертип алсаңыз, машинаны 100% билесиңер. Машина 17 000 деп турса, 16га берип атат да, косяктар бар экен, байкеси ушундай баа болот депчи. Силер деген кырсык болуп калса, 1000-2 000 доллар ортодон жоготуп сатып ийсеңер, срочный баа менен, андай кырсык эмес да. А эгерде сиз машинаны 17ге алып туруп, ошол малды кырсык болгондо сатсаңыз 10 000 доллар десеңиз, кандай минустасыңар? Ошо 3 000 аяган толук жок. Ошолорду эске алыш керек экен. 3 000 сом анда. 3 000 сом. Азыркы учурда биз Жиласпек деген автосалонго келдик. Бул жакта Аскар авто деп билесиздер. Ошол мырзанын автосалонундабыз. Көпчүлүк эми бизге кайрылган элдердин арасынан баягы алданып калгандар көп экен. Машина тармагындабы? Машина тармагында. Анан мисалы сиздерге машина алып келип атат да. Ооба. Сиздер акчасын берип тартып атасыздар. Ооба. Кандай кепилдик менен тартасыздар деген суроо. Өтө жакшы суроо. Мисалы мындай сизге көп ишенет. Ооба. Аскар мактап сатты эле алсак кийин мындай чыкпай калды дегендерге кандай жооп бересиз деген. Бизде учурлар болот. Мисалы бизге клиенттер келет дагы машинасын тартырып өзүнүн номерин коет да. Анан эгерде менин номерим болгон болсо мага чалышат. Эгер тапкан болсо. Аскар, эгер сен давай десең ошо машинаны алам дешет. Түшүндүң да? Эгер сен машинаны нормальный десең, мен машинаны алам дейт, текшербей эле. Анан мен айтам: "Ака, машинаны киргизет. Биякта очередь 4-5 отурса, ээсинин оозунан кандай сөз чыкса, ошону бир аз кооздоп айтып коебуз дейбиз. Болгон ошол. Машина идеал деген болсо, биз машина идеал экен деп коебуз. Ошол сөздү башкачараак кылыпчы. Машинанын Carfax бир эле бампер десе, бир эле бампер дейбиз. Машина урулган эмес десе, урулган эмес дейбиз. Анан машинанын Carfax'ын текшергенге бул жерде бир 10-15 мүнөт убакыт кетет. Ага чейин артта очередь болуп кетет. Ошон үчүн ээсинин оозунан кандай сөз чыкса, ошол сөз менен гана айтып беребиз. Машинаны кандай сатып, кандай аркы менен кепилдик алып алат, ал өзүнүн иши. Бизде камералар бар бул жерде. Мисалы ээси Аскар машинанын алдырылган, мотору болбойт, май жейт десе, мен ошону май жебейт деп айтпайм.
Эгер мына факты менен келишсе кийин камерадан көргөзүп беребиз. Ошон үчүн көп видеодо мен мотор коробкасы кандай деп өзүнөн суроо берип коем видео учурунда. Анан ол мотор коробкасы жакшы, мотор коробкасы жакшы экен деп коебуз. Экөөбүз подкаст тартканбыз мурда. Анан мен сизге суроо бергем. Бизге кандай машиналар келет десем, урулган машиналар келет. Анан биякта айтып атабыз азыр. Ээси урулган эмес деп айтат, анан мен да урулган эмес деп айтам деп атпайсызбы? Эми ошо дал кичине мындай туура келбей калбайбы? Жок. Эгер мен ал жерде текшерип машинаны билип алсам, ээси урулган эмес десе, мен урулган эмес деп айтпайм. Мисалы, бул жери мындай экен, андай экен дейм. Биз бул жерде текшергенге вообще возможность жок. Бул чыгарылышта эл журт кантип машина тандоодо алданбаш керек, кантип туура тандаш керек деген темада чыгып атабыз. Анан акыркы убакта сизди көрүп атабыз, көпчүлүк унаадан жабыркагандар сизге кайрылышат. Анан акыркы убакта резонанс болгон учурларда сиз катышып жүрөсүз, чындыкты сиз айтып жүрөсүз дегендей сизге байланышып отурасыз ушунун негизинде. Эми азыр бизде бүт интернет тармактарында көрүп калабыз. Мисалы, бир унааны күнүнө 3 сомдон төлөп мурабаха жол менен да каласыңар деп рекламадан чыгып атпайбы, жардамаданчы. Анан сиздин бир видеоңузду көрүп калдык. Мурабаха жол менен алганча велосипед менен жүргөнүңөр жакшы дегенчи. Анан эмне себептен, эгерде күнүнө 3 сомдон 400 сомдон мындай элдин чөнтөгүнө ылайыктуу эле го деген сөз. Ушу мына көрсөңөр, менин иштегенин көрбөйсүңөр. Мен деле мындай мындай кичине эле мурдубуз чаргала көрөт экенбиз да. Анан күнүгө 350 сомдон десе, мен алгым келип кетет да, түшүнөсүңбү? Күнүгө 350 сомдон десе, анда мен үйдөгүлөргө мындай эжемдин машинеси жок. Папам деле мен өзүмдүн эски машинемди айдайт. Эски HS машинасы бар, ошону айдайт. Анан мен ошолорго ойлоп коем да, алып берип койбоймун деп. Эмне 350 сом Америкада кичинекей акча. Мына бул кофени биз $10 алабыз. Бул же 1000 сом. Мына бир кофенин баасы. Бир кофенин баасы. Кофе ичпей кой. Бирокчу бул 350 деген 300 сом деген бул жөн эле маркетинг. Бул жөн эле сага мындай. Мен сага бекер мен бул балык камымда күчөк тыргытасың го? Ошондой да. Лох болсоң келип жейсиң да. Мен иштебесе келип жейсиң, кечирим сурайм. Окей. Жегенден кийин ошону төлөгөндө ровно 2 жолу кошуп 900 сом кылып төлөйсүң. Ким кооз сүйлөсө, ошону ичип кете беребиз. Сен чыгып туруп 300 сомдон берем десең, элдер сени эсеп кете берет. Эң чоң минус. Мурабаха адал жолун бизге ким айтат? Муну независимый банкта иштебеген, хандан коркпогон, өзүнүн мнениясы бар, күчтүү, илимдүү адам айтыш керек. Мына, коркпогон. Эми мен кечирим сурайм, бирок азыркы учурга дейин катуу тийсе кечирим сурайм. Бирок азыркы учурга дейин дин өкүлдөрү Кыргызстандын бул боюнча муларды унчуга элек эчкимси. Бирөө дагы унчуга элек. Мурабаха боюнча. Анткени Мурабахадан сыздаган адамдар көп. Машинени кантип тандайбыз деген сөздүн токотор жери, кантип колуңардан келсе, таза Carfax машина. Акчаңар жетпейби? Чогул, аракет кыл. Ошондо сен утасың. Анан эмне болсо дагы Мурабахага барба. Эмне болсо дагы. Эмне бекер берем десе дагы Мурабахага барба. Машинени мына автосалонго алып келдиби? Анан сатып аткан киши эми машинаң лепешка болуп калса эми көп баары эле айтпайт да лепешка депчи. Анан сен рекламага акча берип атасың да. Мейли эмне болсо бер. Мисалы сен мага машина алып бер деп мага услуга берип атасың. Анан ошол услуганын ичинен мен машинанын Carfax'ын биздин балдар баарын чек айтет, текшерет. Машина эмне болгон? Анан алар акча алып аткандан кийин машинанын Carfax'ын билип элге доступный кылып бериш керек. Эмнеге десең, сен буга чейин эле айтпадык, мына сен мага сенесиң да? Ошентип аларга да элдер сенет да. Мунар, Volvo, Subaru, Outback идеальный состояние десе, сен сенесиң да? Анан ошонун арасында адамдар бар, Carfax эмне экенин билбейт. Өмүр уккан эмес. Реальный пробег канча экенин билбейт. Ошондой адамдарга сенет дагы, анан барып алат. Булар өзлөрүн автосалон деп жарыялайт. Туурабы? Гараж эмес, временный содержание эмес, автосалон деп.
туурабы? Автосалон, автосалон деген булар деген турган ар бир машинесинин өмүр баянын билиш керек. Ошентип айтып сатканда ошол акча буларга адал болот. Ошол акча буларга адал болот. Бирок эч ким антип албайт да. Анда соода жүрбөй калат. Бул өзү бизнес сөзү ошондой да. Урматтуу мекендештер, негизи бул иликтөөбүз аябай узакка созулду. Эми жана суук убакта биз базарда машина кандай сатылат, кайсы жерине караш керек, бүт нерсени силерге көрсөттүк. Эми азыр болсо ошол базарда унаалар кайсы жактан келет бизге жана кандай абалда келет? Мына өзүңүзгө мындай көрүнүктүү кылып атайын биз бажы кызматына келип унааларды көрсөтүп атабыз. Өз көзү менен көрсөңүздөр болот. Ушулар канчадан келет, каяктан келет? Азыр биз Kyle Trading деген компания бар. Ошол сүйлөшүп маалымат берүүсүн сурандык. Азыр болсо бирге Нурсултан мырза менен маек кылабыз. Достор мырза, көрүүчүлөрүбүз менен чоо таанышасыз. Менин аты жөнүңүз, кызматыңыз? Нурканов Нурсултан Темирбекович. Мен өзү негизи Токтогул шаардык кеңешинин депутаты болом. Андан сырткары ушул чекешкерлик менен алектенебиз. Ушул Канча убакыт тармагында, унаа тармагында жүргөнсүз? Бизге 1,5 жыл болуп калды. Унаа тармагына кошулганыбызга. Эми жакында эле келипсиз да? Ооба, турда. Сиз өзүңүз мына 1,5 жылда атпайсызбы? Кызыгып көрдүңүзбү? Ушул бажы кызматына канча унаа кирет деп ойлойсуз? Бул жол менен. Бир күндө. Бир күндө, мисалы бүгүнкү күндү алсак, бүгүн бир 3-4 эле контейнер турат. Өзүңүз көрдүңүз да. Ар бир контейнердин ичинде 3-4 машина болот да. Кээ бирөндө 5 машина болот. Эгерде кичинекей болсочу. Машина келет экен да? Жок, андан көп го. Анткени кээде болот 100 контейнерге чейин түшүрүшкөн күндөр болот да, 400 машинага чейин. Бир күндө 400 машинага чейинби? Ооба, келген күндөр болот да, андай. Кээде бир келбей да калышы мүмкүн. Мисалы 1-2 контейнер болгон күндөр болот. Бизде шаарыбызда пробка маселеси, тыгын маселеси көтөрүп атабыз. Кептин баары бул жакта эмеспи? Эл өнүгүп өсүп атат окшойт деп ойлоп атам. Анткени бюджети жакшы. Ооба. Бул бир контейнерде эми кепилдик барбы алып келгенге? Мисалы, сиздер кандай жол менен алып келесиздер? Kyle Trading компаниясы биз ушул машина алып келип сатуу эмес, биз ушул логистика менен алектенебиз. Жеткирип берүү кызматы Жеткирип берүү кызматы, ооба. Биз ошол ишкерлер сатып алган машиналарды ушул кандай сатып алса, биз ошондой краскаларын да чийбей, эч кандай повреждение кылбай жеткирип Кыргызстанга киргизип берүү бул биздин милдетибиз болуп эсептелет. Чийилип калса эмне болот? Төлөп беребиз. Өзүңүздөр? Өзүбүз төлөп беребиз. Чийилип калса төлөп беребиз, жасап беребиз, же болбосо акчасын беребиз. Канча бир унааны мисалы унаалар келе жатканда жиптер эми жип менен кичинекей машинаны салыштыңыз? Өзү мындай да, бул жип эгерде мунун үстү урулуп кала турган болсо, бул кымбат машина. Биз аябай эле кымбатка түшүп калабыз да. Мунун бирок жол кирези да соответственно кымбат. Эгерде мисалы жөнөкөй седан машиналарды алсак, мисалы келатып потолок тийип калышы мүмкүн да. Биз ага $150 $200 чейин төлөп беребиз. Эгер потолок менен лобовой стеклонун ортосу тийип, стеклода жабыркап калса, анда жакшы эле ущерб болот, где-то $300-400 чейин. Түшүктү. Бир контейнерде канча машина келет дедиңиз? Бир контейнерде 4 же 5 машина келет. Батат. Же 3 машина объемуна жараша. Мисалы, могул жипти кошуп сала турган болсок, Range Rover'ди, анда 4 машина келип калат. Мисалы, бул жипти соответственно биз 2 машинанын ордуна салабыз, аспайбыз, мындай кылып коюп салабыз да 3 машина келет. Бизге кандай машиналар келет өзү? Бизде баягы Дубайдан, Америкадан көбүнчө ошол менин баамымда, мен ал сферага аралашпадым, бирок менин баамымда көбүнчөсү ошо урулган машиналарды алып келишет да. Бул жагы эле сүзүлгөн, арты эле минтип калган депчи. Кореядан көбүн эсе таза машиналарды алып келишет. Кореядан? Мисалы, $15,000 Toyota Camry Дубайдан алып келсе болсо, 70-чи кузовто, Кореядан $25,000 келет да. Гибрид, эшчер урулбаган ал жактын Кореянын машиналары менин оюмча тазараак. Андан жакшы, сапаттары да жакшы. Азыр эл кайсы жактан көп буйрутма берип атат? Кореядан көп буйрутма берип атышат. Билип калышты. Биз анткени Кореядан бардык жакта баалар кымбат болчу да. Биз баягы 1,5 жыл мурда аралашып жаңы баштаганда жол кирелер да абдан кымбат болчу да. Биз келип ошол. Седандардын баасы $2,200-$2,300 болчу. Седан машиналарын алынып келиши. Контейнердин эле баасы бул. Бул жол киренин эле баасы болчу да. Анан мен ошол алып келүү кызматын баштаганда себестоимость бир $1,5 миң болуп калды да.
$1,5 миң. Ошондо Үстүнө $700-800 чейин акча кошчу да мурда. Башкалар, Башкалар азыр $1,5 миң менен эле келет. Анткени биз былтыр сиздер деле көп болсоңуздар керек, көрүүчүлөрүбүздүн деле көбү билет. Биз былтыр мен ушул сферага кирген замат мен 7-каналдан чыгып туруп айткам да, эшкерлер ушул себестоимость $1,5 миң, $1,600 деп айткам. Анда биздин баягы ущерб жолдогу рисктерди $100 эле баалагам да. Анан ошол теманы сиз көтөргөнсүз, $1,600. арзандатуу боюнча. Ооба, мен көтөргөм. Анан 7-каналга чыгып айтсам, эми соответственно биз жаңы келгенбиз бул сферага. Анан мындай эл көп көңүл бурган жок да. Биздин рейтингибиз ал сөздү сүйлөгөндө мындай эл уга турган даражага жете элек болчук. Анан мен Самат деген ошол Токтогулдук акем бар. Ал ошол жанагы Дастан Али Шаршеев байкебиз менен чогуу иш баштап, анан интернетте Дубайдын жол киресин чүрдүм, Американын жол киресин чүрдүм деп сүйлөп баштап калды. Анан ошол Самат акем аркылуу Дастан Али байкеге чыктым. Сиз айтып ушул эмени көтөрөлү теманы. Ошол бааны түшүрөлү деп. Жана Дубайда мынанча акча, мынанча деп Дастан Шаршеев Дастан аке чыгып аткан ошол. Ошону сиз аркылуу чыгып атканбы? Жок, Дубай ал башка. Дубайды алар башка логистикалар аркылуу. А мен аларга сиз ушул Дубайды дагы чыгып түшүрүп атасыз баасын. Келиңиз, мен сизге Кореяга дагы жол ачып берейин деп мен чыктым да. Ар бир мезгилдин өзүнүн себепкерлери болот го. Ошол мезгилде чогуу иштеп, ушул бааны түшүрүп, биз бул Кыргызстандагы рынокто чогуу биргеликте реформа жасадык десем болот да. Азыр эле мамилебиз да жакшы, агалык, энелик, бирок азыр ал өзүнө ыңгайлуу тарапта, мен өзүмө ыңгайлуу тарапта дегендей. Может, келечекте кайра иштешип калышыбыз мүмкүн. Жакшы. Ошол биз азыр ойлосом, биз ошол билинбеген менен көп эле пайда алып келиптирбиз. Элестетсеңиз, эми күнүнө бир 200 машина кирди деп орто эсеп менен алсак деле, ар биринен $700 экономия болгондо биздин Кыргызстанга канча деген акча калып атат. Ар биринен 700 күнүнө элестетсеңиз, эми ошол бул баягы көзгө көрүнбөгөн, бирок ар бир элдин чөнтөгүнө пайда алынып келген бул реформа болду десем жаңылышпайм да. Биз ушул элге ачыктап өз баасын берип, бүгүнкү күнгө чейин Дастанбай айтып койчу, 5 колду салбайбыз депчи, чыпалак деле салабыз деп. Чыпалакты салып эле акырындык менен иш кылып келатабыз. Жакшы. Биз азыр кыял трейдинг ушул сферага бизде бардык мүмкүнчүлүктөр бар экен. Анан бардык мүмкүнчүлүктөр бар экен дагы биз ошол мүмкүнчүлүктү колдонбой жүрүптүрбүз да, элдин эле машинасын тандапчы. Биз азыр кыял трейдинг компаниясы, мындайча дочерняя компания бар, Dreamway Auto деп жаңы проект түптөдүк. Биздин өзүбүздүн эксперттер ошол машина тандап алып келип берүү кызматын дагы уже баштадык буюрса. Кошулду. Андан тышкары ошол мисалы башка биздин Кыргызстандагы ишкерлер деле Кореядан машина сатып ала турган болсо, биздин стоянкага эле жеткирип берип коет. Калган жоопкерчиликти биз өзүбүздүн мойнубузга алабыз. Бул трейдингти автосалон катары эсептесек болобу же бул компания? Кандай? Бул логистическая компания. Логистикалык компания. Гараж эмес, Жок. Логистикалык компания. Рахмат чоңганда. Сиздерге чоң рахмат. Көргөнүмө абдан кубанычтамын. Ушул бажы кызматында унааларды эксперттеген экспертси деп жазылып турат. Ушул эксперттердин өздөрүнөн сурайлычы, эмне эле текшерилет, эмне жумуш кылышат, бизге кандай унаалар келет, ошол тууралуу сурап көрөлү да. Экспертизадан кандай өтөт машиналар? Мисалы ушул Саната дейли, могу. Саната болсо, жылы 2019 болсо баары эле экспертизага өтөт да. Неге дегенде 5 жыл аралыгында машиналар кирет экен бизге. Ошолордун мисалы бүгүнкү күнгө чейинки машиналар бүгүн 25 күндөн уже эме болуп кетсе, 25-не чейинкилер болсо уже растаможкасы кымбатыраак болот да. Анан ошого бизге бул жактан чыгарып келет. Мен бул жакта ошо баягы стикер болот машинада, стикеринен жана кузовдогу вин-коддорун экөөнүн салыштырып, машинени карап, анан өзүдө баягы сайттар бар. Кореянын сайттары, Американын сайттары. Салыштырасыздар ошол жактан. Ошол жактан салыштырып, бүт машиненин болгон жанагы историясы чыгат да. Ошондон урулган жери, бүт нерселери. Урулгандары, пробегтери бар, эмелер чыгат. Мисалы мындай машиналар келеби, бир бизде ушундай мыйзам барбы? Мисалы, могу машина ушунчалык деңгээлде урулган болсо, Кыргызстанга киргенге мүмкүн эмес деген машиналар барбы? Же чекеден кире береби? Жок, урулган машиналар келет. О, баары эле кире берет кыскасы. Келгенде бирок ошо баягы адамдарга биринчи кат алганга чейин машинаны жасап, кийин лабораторияга наракпырак өтүлөт да. Жана вин-код дагы чек болот деп атпайсызбы?
Стикер. Стикер. Ошолор жасалган учур болбойбу? Андайларды ГГде болуп калышы мүмкүн, бирок мен иштегениме канча 4 ай болуп калды, андай көрө элекмин да. Көрө элексиз. Ошол биринчи кузовдогу винкодун көрөбүз да. Кузовду ал мындай эмеге, баягы темирге чегилип жасалат да. Ошол менен салыштырабыз стикеринчи. Если эко дал келсе, анан кылып беребиз. Анан бизде жанагы бар, эко дал келбей калса, мисалы кээде кузовдогу винкоддор жок болбой калса, мамлекеттик экспертизага жөнөтөбүз да. Анан өзүбүздө атайын жанагы портерлер, бонголор келет да. Жанагы кузовдогу рамадагылар көрүнбөй калат. Анан өзүбүздө атайын баягы каражаттар бар. Ошолор менен өчүрүп көрөм. Если мындай окулбай калса, түшүнбөй калсаң, анан ошол жака жөнөтөбүз да. Демек, бул экспертизанын иши винкоддорду текшересиздер. Ооба. Документ жагынан карайсыздар. Азыр ошол машинелерге январдын 22-синен бери квоталар берилип калган, электрический машинелерге. Электрическийге дагы Ошол электрический машинелердин киловаттарын чыгарабыз. квота канча квота берип калды? 15 миңге берилишет. Бир жылгабы? Ушул эмеге, бизге, Сиздерге. Кыргызстанга. 15 миң электрический машина кире алат. Ооба. Андан ашык кире албайт. Ооба. Азыр 15 миң болоюн деп калдыбы? Билбейм аны. Билбейсиз. Болжол менен күнүнө канча машина кирип калды? Күнүнө билбейм, бир көбөлө келет. Санабайсың, 100 кирет кыдай. 100 кирет, э? Биз ойлоп атабыз да, Бишкекте пробкалар парковкадан жолунан депчи. Бул жерде көп күнүнө 100 машинадан кирип атсам элестетсеңиз. Машинанын баары албайт. За граница деле келет бул жактан бизден. Каяктан кетип атат бизден? Россияга, Грузия, Чангастан болуп кетиптир го бизде. Дагестанга кетет. Түшүнүктүү. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик болсун. Болот, иш болот.